Кетип калган болчу. Калкалап келгени менен иши жок, каралашып келгени менен иши жок. Кейпи да бузук, кеби да бузук, кесирдүүнү көргөндөн кеп алган болчу. Ыраак кеткен болчу. Ыпыр сыпыр майда кептен баштары чыкпаган ысык эле жаныбар ырысы жокту көргөндөн ырысы толо болчу. Ысык эле жаныбар ырысы жокту көргөндөн ызасы толо болчу. Жүрүп кеткен болчу. Журт журт бойдон жүгүрүп, капкайдагы жолбундарга жүгүнгөнүн көргөндөн кайра бир кылчайып койбостон, жолу алыс жерде болчу. Дал ошол маалда коңур жел болуп учуп, коңур жел болуп сызып, Сыр боюнда болчу. Кесирдүүлөр күндөн күнгө жер жайнап бараткан турбайбы. Көрсө, түп атасынын арбагын тааныбай, атын чаңган ырысы жоктор жер бетине шыкалып, арбып толуп бараткан турбайбы. Көрсө, чанып эле тим болбой, көздөрү ала чакмактап, акаарат айткан кээ бир болуп баратышкан турбайбы. Көрсө, мына ушинтип кайгырып алып келаткан, каңырыгын түтөтүп алып келаткан. Жаңырыгы угулган дүйнөгө жаңырып кантип бир тиет? Күн тийген жердин кыйырына, ай тийген жердин учуна угулсам дейт аттиң. Же алакчы дүйнөгө айкырыгы угулбайт, же аттап анда кире албайт, же арыштап анда кире албайт. Жарыгы төгүлүп, жаңырыгы угулган дүйнөнүн Солтония, Тебриз, Нишапур, Харасан деген жерлерин кезип, коңур жел болуп кезип, аттиң же алакчы дүйнөгө арманы бир угулсачы, же аттап анда кире алсачы. Толгон неберелеринин ичинен сүймөнчүктүүсү элең, кудай ургур Кулагу. Атаң Толуй өргөөдөгү улуу көрүнүшкө ээрчитип келчүсүндө 9 жашыңда элең. Ошол күнкү уудагы олжоң экен, шам үйүзү жасайыл жаадай ийилген тоо текени бөктөрүнүп келди элең. Чечек, боюңа ченебей, аттын чоңун тандатып мингениң кантесиң? Кыска тартылган үзөңгүсүн олбуй солбуй темине, ак өргөнү жөөлөтө бастырып келип, алтын босоголуу ирегесине дейре алчаңдата бастырып келип, бөктөрүнгөн текени так ирегеге оодартып таштап, тоңкочок атчудай эрдин кашына өбөктөй жата калып, түрүлүү эшиктен төрдү шыкаалап, «Бул шыралгаңызга эвге этсек, чоң ата!» деп кыйкырган элең. Өргөөсүнүн түндүк жабуусун сыйрытып коюп, каркытта бышкан кара кымыздан уртап отурган Чыңгыз хан: «Оңкосунан түшүрүп, оңко мерген болгонсуң го», – деген эле. «Күн оңдуулап чыкканмын», – деген эле 9 жашар Кулагу. «Кангай менен Алтайда аң калдыбы?» – деген эле Чыңгыз хан. «Кангайда аң калбаса, Кангайдан ары ашармын», – деген эле Кулагу. «Ары кайда ашмаксың?» – деген эле Чыңгыз хан. «Кангайдан ары жер түгөнүп калыппы, аралата чапмакмын», – деген эле Кулагу. «Ары жагың каяк?» – деген эле Чыңгыз хан. «Жердин түбү желпиниш, желпинишке жетпейинби?» – деген эле Кулагу. «Э де карс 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 күлүп, кара кымызга малынган жука мурутунун учун жанган Чыңгыз хан борбую кателек небересинин кылыгынан да мүүн таппай, кыялдуу сөзүнөн да мүүн таппай, негедир небересинин боюнан өзүнүн 9 жашар курагындагы болумун көрүп, «Темүчүн эле», – деп, 9 жашар Темүчүн кезиндеги көлөкөсүн тапкандай көңүлү ийип, «Э, жаны аман болсо карагым, чамгарак ээси Толуюмдун мунусу тегин эмес болсо, алтын уруктун нагыз уулунан болор, учумду узартчудан болор», – деп жооруп, турган жерден шыралгага келген тоо текенин көөдөнүн бөлө жардыртып, толтосуна оң колун жоон билегине чейин сойлотуп ийип, толтосунан жүрөгүн сууруп алып, жаңы суурулган жүрөккө баланын эки бармагын өз колу менен батыртып, канына малдыртып, батасын берди эле. «Көк Теңир жалгасын!» – деп тиледи элең. Кана ошол батасы? Кайда кетти батасы? Кана ошол тилеги? Кайда кетти тилеги? Житкен урук тукумун үзүлө түгөлдөп жүрүп, ошол баталуу Кулагунун Солтония менен Тебриздеги, Нишапур менен Хорасондогу жайнаган балдарын көрдү. Баары да калча башаралуу, көгүш көздүү, туташ батек сакалдуу чыгышканын көрдү жубурап. «Э, – деди, – батасынын күчүн кара, желпинишке бир аз жетпей токтошкон экен. Элхандар деп өздөрүн Эрендеги элдердин ээлери болгон тура. Жолоюнчу», – деди. 7 түмөн жалайыр элин жергелете кондуруп, жети канат элдин жааны болгон тура, бийлөөчүсү болгон тура. Жолугайынчы бирде жарымына, деди. Бир карасаң, калка кар тоону капталдап тур, бир карасаң, аскарлуу тоону таянып тур, бир карасаң, эки тоонун арасындагы боз талаада ыргалып тур, бир карасаң, ошол талаанын үстүндө сабалап учуп, бир карасаң, калдайган чоң калаанын үстүндө салаңдап тур, бир карасаң, чатыры жапыз жепирейген сары тамдын эшигин сагаалап тур, бир карасаң, бир караса, түркүн түстүү куш канаттар сайраган, жейрени менен элик текеси көк жайсаңда ээн жайкын оттоп жайылган дүпүйгөн бактын ичинде каалыгып турду. Ошол бактын ичиндеги суусу акактай көлмөнүн үстүндө эки аяктап калкып турду. Көлмөнү жээктей ачуулана коорашып баскан, сакалдары кийиздей калың кишилердин изин алып капталдап, оң капталдан акмалап, оң ийнинен аңдып турду, сүйлөшкөндөгү жаңырыгын угуп турду. Чалкалап баскан, чалмасына таш сайынган кишиси башында, башындагысы хан экен, башындагысы кан экен. Изз ад-Дунья ваддин султан Абу Саид Мухаммед Бахадур хан деген ошол болчу. Изаддин Жахан Темир бул жолку жортуулда түгөл жоочу балдарын жер менен жексен кылуу түп максатыбыз. Көзүн аңтарылтып албуттанган ханы таягынын учу менен пилдин сөөгүнөн ойдурулган туткасына бармактай бармактай жакут ташы чөгөрүлгөн, кадимки ас сахифтен берки Багдад халифтеринен калган, айтууда шайтан шабырдан коргогон, жин азыткыдан сактаган касиеттүү таяк эле, жерди укуп алды. «Албетте, азирети ханым, алар биздин түбөлүк душманыбыз», — деди жарым кадам арттаракта башын салып ээрчип бараткан үч ата иниси Жахан Темир. «Бусам айоо кылбайбыз жахилдерге. Ири алды алардын колун Дербенттен тособуз, Дербенттен таш талканын чыгарабыз, андан соң теректи тебелетип каптап кирип барабыз», — деди Иззат Дунья Ваддин султан Абу Саид Мухаммад Бахадур хан. «Ануширван, Дербентти өң жагынан айланчу колду өзүң баштайсың». «Ләппай, азирети ханым, Кулагу атабыздын заманынан бери боло элек урушту көрсөтөлү жаханга», — деп жиреди эки ата өткөн иниси Ануширван. «Асманын түшүрбөсөм алардын. Жоочу балдарын бирин калтырбай байлап алдыңызга жыгамын, азирети ханым», — деп жагалданды Жахан Темири. «Терисин тескери сыйрайлы», — деди кирпиги коюу чоң көздөрүн алайткан Ануширван. Кат кырык чыкты. Хандын көңүлү жайланды. Чыңгыз хандын тилеги бүлүндү. Асманын түшүргөнү жүрүшкөн эмнеси? Терисин сыйрыганы жүрүшкөн эмнеси? Түбүнө жеткени жүрүшкөн эмнеси? Кокуй, кокуй, тирүү жан болгонунда боздоп ыйлап иймектир. Кантмек? Тирүү жандын көзүнө илешпестен, көлмөнүн үстүндө калгып, эки аяктап калкып турган карааны ийиктей тегеренип жиберди. Жел аргы тегеренгенге көлмөнүн бети жеңил чайпалды. Эмен дарактары жумшак сеңселип, чынар теректер шуулдады. Арчалардын учу ыргалды. Алчалар термелди. Куш канаттуулар чуу-чуу түшө бутактан бутакка ойкуп кайкып куушуп, жейрендер мөңкүп оюн салды. Топ этип тобурчага түшкөн арчанын ыргалганына, мөмөсү мөлтүрөгөн алчанын термелгенине көзү кадалган Бахадур хан: «Басайынчы», — деди бөлүнүп. Жанындагылары, жан жөкөрлөрү арыштарын басаңдатып кетенчиктеди. Азирети ханыбыз ыр жандуу неме эле, бейкапарлыкты туйганда бейт айтканга маш эле. Мысыр менен Дамашкты, Багдад менен Мешхетти уйкаштырып казалга салганы парсы акындарынын арасында даңаза болгон эмеспи? Саадиден эмнеси кем? Кадимки эле Саади. Бусам дагы элханыбыздын илхамы ойгонуп, ыр токугусу келгендир жалгыздап. Бүгүн кечтеги хан сарайдагы үлкөн үлпөттө тарам тарам кылдуу тар менен сетардын мукам коштоосунда ырын угуп калгыбыз бардыр балким. Балким. Чынында эле, жөкөрлөрүнөн 6 кадам алыстап алыстай элегинде Иззат Дунья Ваддин султан Абу Саид Мухаммад Бахадур хандын оозунан аббасилердин тилинде. Болгондо да Саади менен Фирдаусинин абанында айтылган алты сап казал куюлду. О, Хорасандан соккон желге ыргалганы арчанын, көңүл күүсүн көкөлөттү, көөнүн ачты канчанын. Кызыл мөмө күбүлдүбү бутагынан алчанын, күлкүсүбү гөзөлүмдүн арасынан анчанын? Кусадармын, кусадармын, канчалаган эсеби жок күн өттү, хорасандык гөзөлүмдүн гүлпөң жүзү күсөттү, хорасандык гөзөлүнүн гүлпөң жүзү күсөттү. Эми муну кытайдын ак кагазы менен камыш калеминин мыктысын, көк сыянын аныгын алдыртып, сарайдагы катчыларга куфи тамгасы менен да насталик тамгасы менен шурудай тиздиртип жаздыруусу керек. Куфиге салып чийгенде гүлпөң жүзү тартылгандай болсун, насталикке салып чийгенде жейрендей керилген мүчөсү тартылгандай болсун. Куфи менен чийгенде куш канатындай ийилген кара кашы тартылсын да, насталик менен чийгенде тал чыбыктай солкулдаган бели менен соорусу көз алдыга тартылсын. Өзү менен өзү кобурашкансып, эмен арчалардын далдаасына басып кеткен Азирети хандын коңурдуу добушу үзүл кесил угулат. Артынан эч ким ээрчиген жок. Окчун турушту үймөлөктөшүп. Кулагулардын мобул ирмемдеги жаңырыгы купулуна түк толбоду караандын. Көлмө үстүндө ызаалуу салаңдаган караандын. Кайда эски батасы? Кайда кетти батасы? Кайда эски тилеги? Кайда кетти тилеги? Илхандардын тогузунчу эсептеги ханы обочолонуп басканын көрүп, тогуз кадам чукулдады адегенде. Турушу менен Саадини келтирген, добушу менен Саадини туураган Адирети хан кальяндын жыпар түтүнүнө мас болгон немедей, көзүн сүзүп, казалын жана үн чыгара кайталап келатты. Кусадармын, кусадармын, канчалаган эсеби жок күн өттү, хорасандык гөзөлүмдүн күлпөң жүзү күсөттү. Ал анткиче алиги каран алты кадам жакындады. Ооба, Азирети хан алты карын оодарылгандагы сийдик эле. Алты кадам жакын келди. Кайдан жайдан белгисиз, өмүрүндө көрбөгөн кишинин карааны капилет туурадан суурулуп, жолун тороп чыкканга Азирети хан күймөнө түштү. Таягына жөлөнүп, ордунда тык токтоду. Балакет, калыңдыгы эки эличелик кара каштары ийилип, жардуу кабагы карыш бүркөлдү. Айланта дубал согулган, дубалдын сыртынан киши түгүл чычкан жойлогустай тизилип, жарактуу жоокер жыш коюлган хан сарайдын гүлбагында бейтааныш киши кайдан жүрүт эмселеп? Кантип өттү? Ким өзү? Кутумчуданбы? Бейтааныш киши жымшык көздөрүн жылтыратып, жалооруй тиктеп калды жылбастан. Кебетесин, кебетесин, капырдын кебетеси кантет? Кебетеси мындайды хан сарайдан көрө элек эле. Кимиси? Кимиси болуп кетти? Жайык бет Жалайырданбы деген ой кетти. Жалайырдан келген кутумчубу? Кутумчу болбосо, эмне жүрү мында шимшилеп? Же гарем толуу аялдарды көзү бозору аңдыган аягы бузуктанбы? Гаремди? Ок, капыр десе, уйгу туйгу ой санасы чубурганча кулагына мынабу сөздөр жаңырды. Кулагым, кайран менин кулагым, кайран менин кулагым. Чамасына карабай кучактаганы жүрүбү мынабу жаман? Кучагын ачып, эки кадам чукулдады. Кайратына келген Азирети хан боюн жыйырып, жарым кадам артка кетенчиктеди. Жакут таш чөгөрүлгөн таягын белинен шап кармап, бетине такап тап берди. Кийин тур, жолоба. Кимсиң? Каяктан жүргөн селсаяксың? Тилиң барбы? Унчуккун. Селсаяк. Селсаяк көрүнүп калдым беми? Кантип? Чамасын билбей, кантип дегени эмнеси бу жамандын? Ийменип жазганып койбой, тик караганын кантесиң? Жаман эй, жакут ташы жалтыраган таягы жөн таяк эмес деп айтылчу эле аңызда. Ниети бузук капыр жолугабы, шайтан шабыр жолугабы, жолуңдан келме келтирип тап берсең, кастарың тиккендин кайраты мокойт дечү эле. Мокотмок болуп, эки тизесине чөгөлөтмөк болуп, таягын бетине кармап булгалады. Жүзү кара, каяктан жүрөсүң менин аруу гүл бакчамды кир аягың менен тебелеп? Кантип даадың? Тур нары. Ичинен келмесин келтиргенчекти булгалай бергенинде, таягынын башына кыттай чөгөрүлгөн бармактай жакут таштын бири оңторулуп, топ этип жерге түштү. Изат дунья ваддин султан Абу Саид Мухаммед Бахадур хандын ээси эми чыкты. Эзели козголбогон, сөөккө чөгөрүлгөн ташка эмне күч келди? Бир көзү бейтанышта, бир көзү чөп түбүндө жылтырап жаткан жакут ташта. Келмесичи? Келмеси каякта? Келмесин издеп, ээгин бүлкүлдөттү. Касиеттүү таяктан жазганып жалтамак турсун, аны көсөөчөлүк көрбөгөн бейтааныштын келмени укчу түрү жок. Мынтип кебин улады: Кимде ким атасынан башканы ата десе, арам болору хадисте айтылса керек эле. Азирети хандын келмеси оозунан түштү. Мынабу капыр хадистен кеп козгоп жатабы? Болгондо да имам аль Бухари жазып калтырган хадистен же каңырыш угуп жатабы? Бейтааныш кыраатын келтирип, жана бир сап сүйлөдү: Атаңардан жүзүңөрдү үйрүбөгүлө. Кимде ким атасынан жүз үйрүсө, капыр болот дегенди ким айтты эле? Ооба, аль Бухари. Аль Бухаринин өзү, пайгамбарыбыздын сөзү. Имам аль Бухарини гана окугандан же кана эшиткенден окшойт го мобуреки. Өз атасы Олжейтуну, Гиясат Дунья Ваддин Мухаммад Худабанде Олжейту султанды, чоң атасы Аргун ханды эстеп ийген Азирети хан таң калды. Ары жок моголдун ата менен иши эмне деп ойлонду. Бейтааныш дагы жакындады. «Жолобо!» деп калчылдаган хан тигини көкүрөктөн нары 4 жүдөй таягын созду. «Нары тур!» Таягын кайра тартты. Бейтааныш киши сүзүп ийчүдөй жакындаса, таяк менен как чекеге уруп калмакка камданды. Бир көзү бейтаанышта, бир көзү көк чөптө жаткан жакут ташта. «Сакчылар, сакчылар!» деп айгайлады. Эмендин далдасында ары бери басып, доошун бийик созуп, казал окугансыган Азирети хандын тапатамдан жыланга чактыргансып, бактын ичин жаңырта ачуу кыйкырганы жан жөкөрлөрүн селт эттирди. Топурап чуркашты. Энтеңдей жетип келишип, Азирети хандын тике маңдайындагы көлмө жака көзүн алайта тигилип, таягын кезенип, кыжырданып турганын көрүштү. Өңү купкуу, ээктери титирейт. «Качты, качты, тигил жака качты! Кана, кана?» Жөкөрлөр кайсакташты. Качкан немени таба албай, аласы тизесине түшкөн кең шалбарчан, кереге сакал парсы жөкөр эки көзүн акшыңдатып, ири кылычын жалаңдатып, Азирети хандын тынчын алган акмакты бөлө чапчудан бетер көлмөнүн жээгине аңтаңдап чуркап барды. Жээктеги бадалдын арасын акмалады. Чоочун жан көрүнбөдү. «Ким? Кимиң? Жаныңдан түңүлсөң, чык бери!» деди ири кылычын башынан ачыра булгалап. «Тигине, тигине көзүңөр агылып калганбы, көрбөйсүңөрбү?» деп ачууланды Азирети хан көлмөдөн көзүн албастан. «Суунун үстүндө басып баратат, тигине, суу бетинде чуркап баратат». Суу бетинде чуркап баратат. Тереңин түпөктүү найза араң бойлогон, өйүз бүйүз ортосу 100 кадам көлмөнүн үстүнөн кантип киши чуркасын да, кантип киши аттасын? Чөгүп өлбөйбү? Жабыла суунун бетин карашты. Же суунун бетинин бузулганы билинбейт, же чайпалганы билинбейт. Суунун бети мелтирейт. Бирок Азирети хан өзү айтып аткан соң, жөкөрлөр сөзүн эки кылбай, эки бөлүнүп, бети мелтиреген көлмөнү жээктеп, ары бери тапырашты. Мелтиреген суу үстүнөн чуркаган шумдуктуу күлүктү таппай кашайып, Азирети хан даана көргөндү таап көрө алышпай, эстери ооду. «Айланып чуркап, алдынан тоскула! Наркы жээкке жеткени калды, өтө качты, тигине, тигине жеткени калды!» деп айкырды Азирети хан. Айткандай эле караан жетип кетти. Баш аламан айгайлаган ызы чуудан бөлүнүп, караанын экинчи көрсөтпөй жетип кетти. Бир караса, калагар тоону капталдап, Каңгай тоону таянып турат. Бир караса, аскарлуу тоону капталдап, Алтай тоону таянып турат. Бир караса, Каңгай тоо менен Алтай тоонун арасында турат. Бир караса, эбегейсиз жайылган талаанын Кыпчак талаасы деп коюшчу илгериде. Далай жолу айгайлап жоого тийген, далай жоонун белин сындырган бул жерде, ошол талаанын үстүндө учуп барат. Бир караса, калдайган чоң калаанын үстүндө салаңдап турат. Бир караса, чатыры жапыз, жепирейген сары тамдын эшигин сагаалап турат. Бир караса, учтук уймун арасындагы аса илинүү куйма коңгуроосу тынбай кагылып, короосундагы узун этек чапанчан, сакалдары бапсайган кишилери өйдө төмөн тапыраган чиркөөнүн эшигинде жалгыз туруп. Эгерде анын ушул акыбалына күйгөн кандайдыр бир кудуреттүү дем: «Эмне күч айдап келди сени мында? Эмне күч азгырып келди эми мында? Тажабаган немекенсиң, чарчабаган немекенсиң? Чалмасына таш сайынгандардын көзүнө көрүнгөндөн көңүлүң калган жокпу?» – деп сурачу болсо, жазатайып: «Жок, калган жок, калбайт дагы», – деген жообун мелтейте узатып, каары менен бир түйчүдөй өжөрлөнө турду, телмире карап тура берди. Чиркөөнүн ичи тышын жык котологон элди эки бөлө аралап, челектеп суу ташыган мужуктар так төрдөгү эки төөнүн эти сыйып кетчүдөй болгон, бирок тушуна икона илинүү таш казанга киши бою келген 50 челек суу сыйган чиркөөнүн ушул таш казанын купель деп коет чокундулар. Жетип сууну куят дагы, артка тызылдайт. Өксүйгөн чачтуу улан бири күйүүгө жетип келип, суусу челкилдеген жыгач челекти эки колдоп көкүрөгүнөн аша көтөрүп, таш казанга куят дагы, маңдайындагы чыпылдаган терин колу менен силкип салып, кудукту көздөй тызылдайт. Экиден колдошуп алгандары да бар. Күрүгүү түшүп котологон эл тердеп кургаган челекчендерди сүрөп, томолоктолгон кийиз тебетейлери валенкалары менен сандарын чапкылап, туш тараптан жаалап шаштырууда. 39, 40, 41, давай, Иван, давай, Радамир, чамдагыла, чамдагыла, тогуз челек калды. Таманы жешилип, сокмо апкыты согончогуна араң илинген, тарам тарам байлоосунан ажыраганы калган лаптисинин, жыгач лаптисинин буугучун чубалтып мужуп келатты, суусу толо челегин кыйшая көтөрүп. Ханынын артынан чууруп киришкенде, капталдагы таш үңкүрдөй муздак чоң бөлмөнүн ичине чогусу менен тыгылган ордолуктар бир эсе чиркөөнү түп көтөргөн ызы чуудан кулактары тунуп, жүрөктөрү коолжуса, бир эсе ээрчиген кишисинин салыңкы кабагы, чөгүңкү түрүнөн чочуп, кыйгачтуу көздөрү чекчейди. Орустун өңгөчө айрылгыча айкырганын угуп эле жүрүшчү далай жолу, көрүп эле жүрүшчү далай жолу, бирок төбөлөрүнөн камчынын уусу арылбай жүрчү кездегидей аюу айкырык эмес бул жолу. Чиркөөнүн ичин уюктаган чөйлөрдүн жинди каткыргындай жаңырыктап, жаңырыгы эки кулагыңдан кысып келет, кысып келет. Солк солк эткенсий чиркөө ичи, чиркөөнүн төрт дубалы солкулдагансыйт. Кү кү эткенси чиркөөнүн ичи, чиркөөнүн төрт дубалын көтөргөн кара жер чайпалып көчүп бараткансыйт. Чиркөөнү солкулдаткандагы ызы чуу, кара жерди термелткендеги гүрүлдөк добуш төбөлөрүнөн куйшуруп келет, төбөлөрүнөн ныгырып келет. Төбөсү күп этип кулап түшпөй, мынабу чиркөөң чиркешкен дубалдары менен ашташкан тирөөчүнүн кере кулач калыңдыгынан араң араң түтүп аткандай сыяктанат мынчалык алай дүлөй ызы чууга. Бир жагынан учтуу мунарадагы жез коңгуроонун кулак тундурган ачуу үнү акыр заманды жар салгансып, тынбай безеленет. Асылуу темир таягы күүлөнүп келип бооруна тийгенде, акыр заман алкымдап калгансып, беймаалдана безеленет. Кулактар тунат, айкырык кулак тундурат, айлалары куруп турду, жез коңгуроо кулак тундурат, Жебирейил тооруп турду. Муун жуун калтырап, чыпылдаган муздак тер басты, чекени муздак тер басты, кош далынын алакандай ортосун муздак тер басты. Чыйрыктырма таш бөлмөдө бөөдөй куурулган немелер төбөсү шоңшойгон тери бөрктөрүнүн алдынан көздөрүн жылтыратып, бирин бири телмирише бир карайт. Үшкүрүнгөн тейден чөк түшүп, шүк отуруп калган андагы ханын жалдыраша бир карайт, айла күтүшөт. Төө чепкенинин этегин бүйүргөнгө, чыкыйына кыйшайган тебетейин түзөгөнгө алы келбеген хан жоонун түйүп үңкүйөт, үнсүз сөзсүз үңкүйөт. Келериң го келди ана болгондо да ата уулунун, Абылай уулунун жоон топ урпагын, жан жөкөрүн артына салып баштап келди. Баштап келди дагы, тобу менен мына мынтип чиркөөнүн түбүнө жыкты. Эмикиси эмне болот? Жаак булчуңун түйүлтүп, эрдин бек тиштенип алган. Энеден туулганы эмне жазмыш маңдайына чийилгенине бар акылы жете бербей, эси эңгирейт. Тогрулчу, тогрулчу болгону, тогрулчу атка конгону мынабу салаңдаган шордуу башына тоодой шордун ченебей үйүлгөнүн кара. Шор эмей эмне? Үч мүчөлү жашында атаң жотоң укпаган үйүткө түшкөнүң ата арбакка жагар ишпи? Эми эмне болот? Чиркөөн кургурдуку таш босогодон арышын керип аттаганда тизелери титиреп кетсе болобу? Жүрөгү көөдөнүн жарып чыкчудай туйлап, чиркөөнүн нымдуу көк жыттанган абасы жипкирткенде көңүлү караңгылагандан окшуп ие жаздап, өнө боюн майда калтырак басып, чыйрыгып чыкса болобу? Эми эмне болот аягы? Азыр аны чокундурушат орустун жакшылары. Анан да Абылай уулунун ичинен оруска 6 жыл оболураак кирип, кайырма жакалуу, алты бүчүлүү орус чепкен кийинип, орустун жакшыларынын катарында жүргөн алыс тууганы болгондо да Алексей Николаевич атанып, Алексей Николаевич атагын алган тууганы менен оозмо ооз бекиткен убадасы ушундай. Азыр аны таш казандагы сууга салып, үч ирет чумкутушат дагы чокундурушат. Ат көлүгүн орустун андагы камыш чатырлуу кыштагына калтыртып, артына салып ээрчите келбедиби өздөрүн? Көздөрүн коомай жайнатып, мында корунуп отурган жан жөкөрлөрүн чогуусу менен чокундурушат. Теңир, көк теңир деп коюшат эскиден. Эшиткенден яса, чоң яса деп да коюшчу. Айтууда эзелки ата бабалары, жаңылбаса, дал Чыңгызхандын өзү баштап кеткен эски жол жосун эле. Эми бекиткен ошол убадасына ылайык эски жолой жосундан кетиши шарт да. Кимиси дейт жанагы Ыса Мыса дейби? Ошол Ысанын ураанын чакырышы шарт. Ысанын антын суу аралаштыра ичип, ысалаган күнү гана Москва дарыянын жээгиндеги алтынчы, жетинчи аталарынан энчиге калган конуштарын талондон сактап кала алат. Күңгүрөнүп, күнүгө Ыса ураанын чакырып, ысалай чокунуп келип, чиркөөсүнө баш уруп жыгылгандан гана дубалы ак кызыл таштан согулган Кремль калаасына кызыл атын алчаңдата кенен чонон бастырып кирип, булгаары өтүкчөн, жакалуу кементайчан жакшылардын катарында жүрө алат. Эки ортодогу куптап бекиткен убада шерт ушундай. Антпесең, ыраак сүрүлөсүң. Конуш жайдан кечкен соң кайсы князь, кайсы боярдын короосуна корголомоксуң? Укум тукумуңа дейре кор болмогуң ошо. А көрө чокунтмактан чокунсун, ысаламактан ысаласын, баарына макул, баарына кайыл. Бирок бир гана шарты бар, бир гана шарты бар. Эми буягы эмне болот? Башы салаңдагандан салаңдайт, өңгүрөп ийбей отурду. Таш казанды тегеректегендердин ызы чуусу жаңырат. Тыңшаса, санак экен, чоң санак экен. 45, 46, 47. Орусча чоң санакты билбесе да, эки колунун манжаларын чала жумуп, 10го чейинки кичи санакты чала моңол келтирчү эле тогрулчу. Болголоп, болголоп андагы ызы чууну ысалатып чокундуруунун камы деп түшүндү. Бул орусун катуу шаттанып алган окшойт го. Катар катар тактайдан каланган эшик ачылды. Кирип келгендерди багып карамакка тогрулчу салаңдаган башын көтөрдү. Экөө экен. Оруска кирип, мурдараак чокунуп кеткен алыс тууган экен алдыңкысы. Бетинин кенедей чоло жери жок. Сакал муруту мойну башынан бери коолап өскөн, төшүнө айрынын башындай темир крест асынган, шоңшойгон бөрктүү, үңүрөйгөн көздүү попту ээрчитип алган. Ыржая күлө маңдайына чукул келип, тикесинен тик туруп калды тууганы. Тогрулчу анын тургандагы кебетесин таң кала карады. Коңгуроонун добушуна моокуму канганынан тегерене бийлеп ийчүдөй болуп, термеле басып келгениндей туюлду. Кулак тундурган жаңырыгына ыракаттанып, денеси балкыгандан кайрып бийлеп ийчүдөй болуп, калгып басып келгениндей туюлду. Адам эй, даяр болуп калдык, агасы, деди тууганы эңкейип. Боярлар күтүүдө. Мууну качып, обдуларга алы жок, жүнү качып, жүткүнөргө алы жок тогрулчунун. Купельге өтөлү, деди тууганы. Купель даяр. Эмнеге өтөлү дейт? Эмне дээрин билбей жалдырайт тогрулчу. Төр жака өтөлү, боярлар күтүп калды. Купельге түшмөңүз керек оболу, деди тууганы. А, таш казаныбы? Суу толтурулган таш казанды айтканыбы? Чыйрыгып турган тогрулчунун денеси жыйрылды, иреңи кубаргандан кубарды. Ыйык чиркөөнүн ичинде жүргөнүн билип атабы? Эмне жумуштап жүргөнүн билип атабы мынабу түркөй? Белгисиз. Моло таштай чөгүп, кыймылсыз. Тууганы эгин кагып ишара кылды эле, поп эңилип сол жагына өттү. Тогурулчуну ордунан өйдө тургузмакка экөөлөп колтуктан алышты. Жүрүңүз. Жаңы өмүрүн көздөй калгып жөнөдү тогурулчу. Эки колтуктан таяп, жаңы өмүрүн көздөй калгытып жөнөштү. Күрүгүү түшүп, жарданган эл жолду кенен бошото берди. Тогурулчуну суусу мелт калт толтурулган таш казандын желкесине жетелеп келишти солдойтуп. Өзү өзүнүкү болбой, өзүнө өзү ээ болбой солдоет. Жердин бети калкылдап, жердин бети менен кошо мынабу чиркөөнүн ичи опоң чычаң аткансып, бирде оң жагына ооп, бирде сол жагына оогондон, оң жагына оогондо оң аягын бүгүп ийип, сол жагына оогондо сол аягын бүгүп ийип, кайсы жерден барып токторун билбей, ооп барып кайсы жагына оң кочок атып куларын билбей сеңселди. Кулатып ийбей эки колтуктан бекем таяп турушту. Төбөсүнөн тебетейин сыйрышты. Төө чепкенин да сыйрышты. Анан бүчүлөрүн бүчүлүгүнөн ажыратып, күрмөсүн сыйрышты. Көкүрөгүндөгү боосун чечип ийишип, туюк көйнөгүн башынан ачыра сыйрып алышты. Эки колтуктан таяп туруп, кончунан тарткылашып, эки өтүгүн алмак салмак сыйрып алышты. Ычкырын бошотуп, чолок ыштанын сыйрып алышты эле, эки колун эпсиз сунуп, энеден туума жылаңач калды ортодо. Ал ортодо түктүү поп эр дертине тийбей, тынбай эбиреп жебиреп кобурадып атты. Тынбай кобуранып атты. Амин, амин дегени үзүл кесил кулакка илинет. Жылаңачтап эки ирет айлантканда не күн чыгышты, не күн жүрүштү беттегенин билбей, ала салган дүйнөдө айлан көчөк атып баратты оюнда. Астын үстүн болгон дүйнөнүн амин, амин деген жаңырыгы гана үзүл кесил кулакка илинип атты. Поп сүйлөнүп келип жүзүнө үңүлөт, күүрөнүп келип жүзүнө үңүлөт. Амин деп коет үңүлгөн сайын. Сүйлөнүп келип жүзүнө үңүлөт, күбүрөнүп келип жүзүнө үңүлөт. Бир маалда очоктогу кызарган чокту үйлөгөнсүп бетине үйлөдү. Үч ирет үйлөдү. Амин деп койду аягында. Төбөсүн басып жоурап, дагы бир топ жосунду окуду. Өмүрүндө төбөсүн эч кимге бастырган жок эле тогурулчу. Поп төбөсүн оң колдоп басып, кобурана ыса жосунду жат келтирип атты. Кантесиң, тогурулчу ага? Айтканымды айткандай кайталап тур, деди чыйпыйы чыккан тууганы кулак түптөн бир маалда. Үзгүлтүккө учуратсаң, кайра баштан түшөбүз. Чымырканып, бар кайратын жыйды тогурулчу. Поптун айтканы менен болсо, чиркөөңүн башка салган бул балесинен батыраак кутулмагын ойлоду. Шөмтүрөбөй батыраак кутулса болор эле. Жамынчы кийимине батыраак жеткей эле. Шалбарына, төшү туюк көйнөгүнө жеткей эле. Төө чепкенин жамынга эле бачымыраак. Жок дегенде чолок ыштанын беришсечи, көчүгүн жапканга эртерээк. Дал ушундай учурда сак болбосоң, аңдынып араң эле турган шайтан жалмаңдап жетип келет имиш жаныңа. Түктүү поптун тилинде түш жоруган тууганы поптун тилин ушинтип түшүндүрдү. Шайтанды алыс кууш үчүн күн батышты беттемеги зарыл экен. Чыканактан кармап жана айлантышты. Ооп барып оңолду тогурулчу. Күн батышты эми карады окшойт. Колуңду өйдө көтөр дешти. Жан сууга сурап жалынганы билинбей, эки колун көтөрмүш этти. Ийнинен бир аз өйдөрөөк көтөргөнгө жарады боюнда. Көзүңдү ач, деди поп. Көзүңдү, деди тууганы. Көз элеби? Жумулуңку көзүн чала ачып, кайра жумду. Чала була ачып, кайра жумду. Көзүңдү ач, деди поп. Чала була ачып, кайра жумду. Көзүңдү, деп зиркиреди тууганы. Чала жумуп, чала ачты. Дагы бир чала ачканында кайра жума албай, маңдайына, тике маңдайына тигилди. Тигилди да, көзүн ала албай кадалды. Тигиниси ким? Жанатандагы кулак мени жеген ызы чуу байкабаптыр. Ары бери айлан көчөп аткансып, тегерегинде көпчүлүк ичинде көзүнө илинбептир. Опур топур элден бөлүнгөн бир кишини эми байкады маңдайынан. Бети бак жайган, көк ала жука сакалчан, жука мурутту, көзү жымшык киши турат элдин төбөсүнөн ачыра карап. Жалгыз телмирет. Элдин баары күрүгүү, ал киши үнсүз сөзсүз жалгыз телмирет. Ким? Каяктан жүрү? Күн батыштан кимди багып карагын дешти эле? Ошонусу болуп жүрбөсүн. Көзүн бардап бардап алды. Кебетеси, кебетеси башка го. Эдилдин аркы жээгиндеги укурукчан жылкы угуган көчмөндөрдөн сыяктанат кебетеси. Үстүндө боз чепкен, башында чымкый ак топусу бар. Дырдай жылаңач жаны уялды, катуу уялды кийимчең көчмөндүн көзүнчө. Көчмөн баласынын мында аралап кирип келерин мынабу мусапыр кебетесине күбө чыгарын ким ойлоптур? Көздөрү чапташып, экөө тиктешип калды. Бул кимиси? Кайдан жүр адашып? «Шайтан шабырдын кылган ишин танасыңбы?» — деди поп алаңгыча. Поптун айтканы, тууганынын оодарып түшүндүргөнү кулагынын сыртынан кетип, тогрулчу арбалгансып маңдайын тиктейт. Тигил да көзүн албай арбашкансып, тууганы такыр колтукка окуду: «Эсиңе кел, жообун бергин тезирээк, танаарыңды айт! Шайтан шабырдын кылган ишин танасыңбы?» — деп кыйкырды поп. Шайтанды желкелеп келип туруп, ушул саамга ылайыктап так маңдайына байлатып койгонсуп, шашып кыйкырды. Тууганы шашып которду, тогрулчу да шашып калды. Кимиси? Шайтан шабыры, анын ары ким эле? Тууганы жана укуду такыр колтукка. Колунда кармаган катуураак буйму барбы, айтор, бу саам катуураак окуду. Унутуп калганбы чунак киши? Үйрөтүлбөдү беле? Эсине жара чыкпаса, үйрөтүлгөн сөздү кайталоосу керек эле. «Танаарыңды айта кал!» — деп шыбырады тууганы. «Танаарыңды айта кал!» Маңдайындагы бети бак жайган көк ала жука сакалчан, жука муруттуу, көзү жымшык кишиден көзүн албастан, тогрулчу үйрөтүлгөн сөздү эки бөлүп, эжелеп кайталады. «Та-нам», — деди өлүңкү үн менен. Өзү арачы түшүп, шайтандын чеңгелинен араң сууруп алгансып, маашырланган поп: «Анда түкүргүн!» — деди. «Бетине түкүр, түкүргүн!» — деп кыйкырды поп. «Бетине түкүр, бетине жаба түкүр!» — деп ашыктырды тууганы. Тогрулчу пү этип эрдин бүлкүлдөтүп, маңдайындагы көзү жымшык киши тарапка түкүрүнгөн ишара жасады. Бүттү, бүттү. Эми күн чыгышты каратышты чыканактан таяп. Чыңгыз тукумунун алигиче жер бетинде кудайдан кабары жок адашып жүргөн бир түркөй баласын өз колу менен чокундуруп, кудайдын түз жолуна жыккандыгынын түйшүгүнө кумарланган поп демин баспастан, токтоосуз өз жосунун улантуунун үстүндө болду. Шайтан шабырдан кутулганыңдан, тозокко макулдугуңду үзгөнүңдөн улам кудайдын бейиши бүгүн саган эшигин кеңири ачып тур. Демек, сен бүгүнтөн тарта күн батыштан күн чыгышка, жарык нурдун өлкөсүнө өңүңдү буруп туруң, көзүңдү чоң ачкын, деди. Көзүн чоң ачты тогрулчу. Чоң ачты эле, чоюлган бойдон көздөрү ирмелбей катып калды. Кудай бетин салбасын, кудай бетин салбасын! Не мынабу курган чиркөөң турган ордунда кошо чимирилип кеткени белгисиз, не көздү ачып жумгуча андан мындан бир аттап, кошо айланып келип маңдайына тура калганы белгисиз. Көзүн ачса, жанагы киши: бети бак жайган, көк ала жука сакалчан, жука муруттуу, көзү жымшык киши туруп, маңдайындагы элдин төбөсүнөн ачыра карап, элчилеп кол булгалап үн катпай, элчилеп моюн созуп түртүшпөй, элдин төбөсүнөн эки кез ачыра карап, калыбынан жазбай телмирип туру. Тааныгандай телмирет. Эмне мынча телмирет? Белгисиз. Кимиси болуп кетти? Аңдыганы эмне? Белгисиз. Кайдан көрдү эле? Эсинде жок, таптакыр эсинде жок. Кайдан көрдү эле? Эстей албай койду. Кимиси эле? Кимиси элең? Теңир эле, теңир деп, кайдагы жапайчылыкка табынган жапан адаты кала элек мынабу кудайсыздын жинин кагып, теңиринен биротоло кечтирүүнүн кийинки кезеңи. Таш казандагы сууга көкүрөктөн салып туруп, чокусунан ылдый басып чумкутуунун, үч ирет басып чумкутуунун кезеңи келди. Ушундан кийин гана ал кудайсызда жүргөндө шоркелдей башына опсуз үйүп алган күнөөлөрүнөн толук арылат, арууланат, суудай арууланат. Ошондо гана кудайсыз жашоосунда көнүп калган жапайы аты жөнүн биротоло унуттуруп, христианчылыкка ылайыктуу, ары кулакка жагымдуу, татынакай жаңы ысымын, христиандарча коюлчу ысымы эч жактан тандалуу, жарыя айтып ыйгарууга уруксат. «Түзүктөп чумкут!» — деп кыйкырды опулдаган боярлардын бири. «Түзүктөп чумкут, түзүктөп чумкут!» Боярлар туш туштан жаалады. «Купелге өтүңүз!» Түктүү поп менен тууганы таш тепкичти өдөлөтө аттатып, калтаарыган тогурулчуну таш казандын кырына чыгарышты. Эки билектен жетелеп, таш тепкичти бойлото мелт калт толгон сууну көздөй аяр тартышты. Бутун ташка алдырып алчудан бетер бирде аягын алдын тиктеп жоготуп койчудай, бирде маңдайын тиктенип, эки көзү алаңдаган тогурулчу суу баскан үстүңкү чулуу таштын жайпак бетин болжоп, кадам шилтеп сууга кирди. Суу толорсуктан келе түштү. Муздаак экен суусу, чучугун толгоп ийди сөөктү какшаткан муздагы. «Эми бир кадам», — деди поп. Эмки тепкичти болжоп басты эле, таш казандын кырынан ашып чайпалган суу табарсыкты жаба түштү. «Дагы ылдый түшүңүз», — деди тууганы. Сууну жиреп, дагы ылдый кадам таштады эле, төшүнөн өйдө сороюп чыгып, көкүрөктөн жайпап суу жапты. Эки аягын жылмакай таштарга араң араң таканчыктап, араң араң жармашып аптыкты. Муздагынан көзү тунарып, кулагы тунду. Ичиркенген жаны эки чыканагын сууга малбастан, эрбелеңдеген колдорун жыйып, жылаңач эки колтугуна тыкты. Үрпөйүп маңдайын карады, карап издеди, элден бөлүнгөн кишини издеди. Көрүнбөйт. Бети бак жайган көк ала жука сакалчан, жука муруттуу, көзү жымшык киши көрүнбөйт. Кызык, удаа жаңырды поптун кобураганы. Мыкчый кармаган крестти жаңсаглап, далбактаган жеңин түрбөстөн, сол колун тогурулчунун төбөсүнө койгон поп кобуранат. Эси дарты экиге бөлүнгөн тогурулчу көз чаптырып издеди, элден окшун бөлүнгөн кишини издеди. Көрүнбөйт. Бети бак жайган көк ала жука сакалчан, жука муруттуу, көзү жымшык киши турбады беле тегинде? Караны эч көрүнбөйт. Сол колун тогурулчунун төбөсүнө койгон поп кобуранат. Попко катарлаш оң жагынан туруп, тилин безилдеткен тууганы поптун айтканын үч ооз сөз менен которду: «Кудайдын алдыңардагы кулу Ыйык атанын урматына чокундурулат», — деди тууганы. Атасы, атасы десе, аталарын эстеди тогурулчу. Поптун төбөдөн баскан колу салмактанды. Чөм, чөмгүн дегендеги ишарасы болчу. Төбөдөн акырын басты. Тогурулчу көзүн жумуп, демин катып, сууга чумкуду. Чумкуганынан да чыкканы бат болду. Кургак төбөсүн суу тегиз жайпай электе, оозу мурдун сууга толтуруп, атып чыкты чабалактап. Какап чакап, маңдайынан жүз ылдый сарыккан сууну алаканы менен шыпырып ийип, көзүн ачканча шашты аптыгып. Көзүн да ачты. Ачканда да умаштай ачты. Көзү умаштай ачылды да, жүрөгү болк этип тамагына тыгылды. Соо эмес, соо эмес мынабуң. Көзүн ачса, бети бак жайган көк ала жука сакалчан, жука муруттуу, көзү жымшык жанагы киши так маңдайында турат. Таш казандын кырынан артылып, өңүнө тамай тигилип, өбөктөп алган. Тогурулчу жалт артка кетенчиктеди. «Сен кимсиң?» — деди кекечтенип. «Сен кимсиң?» Поптун колу кайрадан төбөсүнө конду. «Коркпо, коркпо», — деп жооткотту поп. «Коркпо». Тогурулчунун маңдайына кайыпта жүргөн карандын келгенинен кабары жок поп саамга мойнун буруп: «Карагылачы, көзүнө Иисус Христос көрүнүп аткан бем?» — деди кубанычтуу. «Капырай, карагылачы, биз көрбөгөн Иисус Христосту ушунчадан мына бул татар көрүп атканын», — дешти кызганычтан көздөрү кызарган баярлар. «Кимсиң?» — деди тогурулчу кимгедир. «Катуураак айтчы, киммин дейсиң?» «Атасы?» — деди тогурулчу маңдайына үңүлүп. «Атасы? Амин, анда эмесе уулунун урматына», — деди поп. Кубанып алгандан тогурулчунун сөзүн илип, сөзүн улады да, төбөсүнөн ылдый басты. Дароо чумкубай, мойнун толгогондой болгондон катуураак басты. Көзүн жумганы менен демин катканга үлгүрбөй калган тогурулчу чулп этип сууга чөмүлүп, төбөдөн бир көмүлүп, кайра эле чабалактап атып чыкты. Каңыл жарына суу өрдөп кеткенге чүчкүрүп бышкырып, өң ылдый шоргологон сууну эки колдоп шыпырып ийип, жан талаша көзүн ачты. «Кимиси элең? Атасы дейсиңби?» Жалт караса, ордунда жок. Өңүнө тигилип, таш казандын кырынан артынып турган эмелеке киши кайра жок. Кайда кетти кайып болуп? «Кайдасың?» — деп кыйкырды тогурулчу. Кайсалактап карады, калың элди аралата карады. «Кайда кеттиң?» — деп кыйкырды аптыгып. Кайдасың? Кудайсыздарды топ тобу менен чокундуруп, Иисус Христостун жолуна бообо кылып жыгып эле жүрчү тажрыйбасында мына мындай окуяны поп ушуну менен бир нече мертебе жолуктурушу. Керемет, керемет! Эл өөрүгөн тогурулчунун кайсалактап үн салганын Иисус көзүнө көрүнгөндөн, Иисусту издегенден деп түшүнгөн поп терисине батпай өзүнчө кудуңдайт: «Карагылачы, Иисус Христосту издеп атат, жанталашып өзү издеп атат». «Кайдасың?» — деди тогурулчу ташказандын кырына жабышып. «Кайдасың?» «Өх, барсыңбы? Таппай калбадымбы заматта?» — деди тогурулчу кимгедир колун созуп. «Заматта таппай калбадымбы? Атабыз турбайсыңбы көрсө». Кимгедир башын жумшак жөлөгөнсүп, жаны кыйналгандай көзүн сүзө ташказандын кырына башын жөлөдү, терең үшкүрүндү. Кимдиндир колун өпкүлөгөнсүп, ташказандын кетилген кырын өпкүлөдү. Кайып кетип кайра көрүнгөн, саамга жоголуп саамга көрүнгөн, таштап алыс кетип, түтпөстөн маңдайына кайрылып келген караанга ушинтип жалбарды: «Ата, ата!» — деди соолуктап. Башын көтөрдү, көзүнө ачуу жаш тегеренди. Кебетеси кадимки эле кишидей, бети багжайган, көк ала жука сакалчан, жука муруттуу, көзү жымшыктуу болуп көрүнгөн ата арбакты, арбак экенин айра туя элек азыр жалдырай тиктеп: «Атабыз турбайсыңбы көрсө, атабыз турбайсыңбы көрсө!» — деди жалбарып. «Караның аңга кылайын десе, атабыз турбайсыңбы көрсө!» Оңор иш бекен чокунуу? Элирме тийгенден таш казандын кырын өлүп тала чопулдата өпкүлөп, таш казандын кырына башын утур утур ургулагандай көрүнгөн кудайсызды бат эле кудайын таанытып, таанытмак турсун аталатып салганына кудуңдаган түктүү поп машакаттуу окуяда жеңи башынан бери шалбырап, сууга эки ирет малынган сол колун тогурулчунун шордуу төбөсүнө үчүнчү мертебе коюп: «Ооба, атаң, — деди. — Иисус Христос тааныттыбы? Анда эмесе ыйык рухтун урматына». Жылаңач денеси менен таш казандын бооруна сөөлжандай жабышкан немени таштын кырынан карыш түртө алыстатып, үчүнчү ирет төбөдөн ылдый басты. Үчүнчүсүндө башкача чуңкуду тогурулчу. Обу жок чебелектегенден бети самындай сыйгалак таштан тайгаланган аяктары асманда ачуудай көтөрүлүп, эки колу эки жака серпилип, чалкасынан көмүлдү. Туш тарапка суу чачырады, жардангандын баарын чочутуп, ташка уруна жаздады. Кара кушу калкый түшүп, тарбалаңдай оодарылып, эки таманы менен суунун түбүн издеди. Таманы ташка бачымыраак тегичекте ирмемде колдору менен эки үч ирет өйдө төмөн шиленип, анан эки бутуна таканчыктады. Далбастай башын салаңдатып, өйдө болду шашкалактап. Жөөлүп сүйлөгөнсүп, оозун жые элегинде чуңкугандан жарым кесе сууну оп тартып жутуп алган экен. Оозу мурдунан суу кетти. Тамагына жүгүргөн суусу чакатып, мурдуна жүгүргөн суусу какатып, жөткүрүп жөткүрүп оңолду. Оңолор замат кашында турган кишини издеди: «Атабыз, атабыз турбайсыңбы?» Жүрөгүн көтөргөнчөлүк эмнеге укканын ким билсин, бул саам таш казандын кырына секирип чыга калган караанды бети бак жайган, көк ала жука сакалчан, жука муруттуу, көзү жымшык киши болуп көрүнгөн караанды моюндан кучактачудай кулачын жая жүткүндө эле поп менен тууганы созулган колунан кармап артка тартышты. «Чык, суудан чык, суудан чыгуу керек!» Тогурулчуну айлантып суудан чыгарышып, чыгаар замат эңдейинен жазылган ак шейшепти үстүнө жаба калышты. Жашооң жаңырды, кудайсыз жүргөн күнөөкөр жаныңдын күнөөдөн арылып, кудайды тааныганың дешкендеги ишарасы эле чокундулардын. Поп колундагы крестти төбөсүнөн булгалай алып келип, көкүрөгүнө такай басты. Жаңы чокунган кишинин христианчылыктын жолуна тургандыгын бекемдеген эле. Акыры түбү ысачылдыкка моюн сунуп, мына бүгүн ысанын уулу болуп чокунган тогурулчунун тогурулчу дүйнөсү аңтарылып, ийнинен арта жабылган ак шейшептин моюндан оролгон эки бурчун бучкактап мыкчыган тейде калчылдап турду. Тили ооздон калгандай ымтырап, эки көзү эле алаңдайт. Көзү жымшык кишини издеди, жылуу сөзүн аздады: «Кайдасың, жыгыларда жөлөнгөн киши, кайдасың? Өбөгүң болбосо, жүрөгүм жарылып өлүп калар белем таш казандан чыкпай. Кайдасың?» Кайдасың? Көзү жымшык кишинин караны көрүндү. Кайып кетип, кайра көрүндү. Саамга жоголуп, саамга көрүндү. Тогурулчу көзүн ирмеди. Ирмегенче тигил каран ирмемче жоголуп, ирмемге көрүндү. Каяктандыр жоголуп кетип, калкып кайра пайда болду жок жерден. Бир маалда абага абадай куюлуп кетип, абадан сурулуп чыкты. Бир маалда абага сиңип кетип, бир маалда абадан калкылдап чыкты. Бир маалда бир окумда жер бетине аягы тийбей, жерден таяк бою көтөрүлүп, абада калкып пайда болду. Ошондо тогурулчу бапсайган сакалдуу, таан көздүү мынча орусту таналар албай, жалгыз аралап, чиркөөнүн төрүнө дейре тебелеп кирип келген нооча бойлуу, бети бак жайган, көк ала жука сакалчан, жука муруттуу, көзү жымшык кишинин караан экенин, өңгөлөрдүн көзүнө илинбеген калдайган кара караан экенин түкшүмөлдөдү. «Арбак турбайбы», — деди оюнда. Маңдайынан салаңдап, капталынан салаңдап, «Атаңмын эле, атаңмын» дебедиби? Тегеренип оозуна сала бергенсип, өзү дагы аталап жибергени тегинден эместир. Ата арбактыр, чын эле ата арбактыр. Мээримдүүсүчү, айкөлдүгүчү? Кайсы атасы болду экен? Канчанчы атасы болду экен? Атычы? Баса, атыңчы? Ооба, чиркөөдөн узай элегиңде кудайсыз дагы атыңды өчүрүп, аты жөнүңдү христианчага бурбасаң, түйшүктөнүп чокунганың кайсы? Княздын тегерегиндеги топураган жакшылар катарлуу болгонуң кайсы? Тогурулчунун макул тапкан христианча аты жөнү тандалуу эле. Ошону салтанат жарыялоонун учуру келди. «Сенин христианча атың Иван, мындан нары Иван Алексеевичсиң», — деди түктүү поп. «Иван, Иван, Иван Алексеевич, Иван Алексеевич!» — деп гүүлдөдү күбө өткөн боярлар. Көзүнө Иисус Христос көрүнгөн адам жөн адамбы? Боярлар шыпшына карашат. «Ким болооруңду айтып кой», — деди түктүү поп. «Иван Алексеевич болооруңду айтып кой». «Ооба, ооба», — деп күбүрөндү моңгол кебетеленген Иван Алексеевич. «Атым Иван, жаңы атым Иван эми. Алексеевичиңди кошуп айт», — деди поп. «Ооба, атамын аты Алексеевич». Алеки заматта Иван Алексеевич болуп калган тогурулчу мына ушинтип тогурулчу болуудан кечти. Ким ойлоптур, кимдин гана оюна келиптир? Айтууда атасы кубанганынан таап койгон ат экен. 6 айлык болгон чагы го Кыязы. Карында жатчусунда эле энесинин кабыргасын үзө тепчүдөй туйлаганынан уул окшойт, балканактай уул туулса, тогурулчу коем деп жарыялап, жарык дүйнөгө келеринен 3 ай оболу энчилегендеги ат экен. Ырымына ай туягы аксар башылы айтылып, казысы таман чыккан кызыл бээ союлганынан тамшана кеп кылышчуң эле. Ошондогу шатыра шатман тойчукта казы картага карк тоюп, жаясы менен жалынан кыя кыя тилип чайнап калгандар жар чакырылып коюлган дагы ат экен. Ошол аттан кечти, ошол аттан кечиришти. Кимисинин оюна келиптир? Өпкө жүрөгүн чаап, үзүлө түшчү балпайган чоң энесинин 12 канат боз үйдүн төрүндө жүккө жөлөнө чалкалай отурган жеринен «Току, Току!» деп чакырганы, жанындагыларды токулатып чакыртканы эсинде. Эс тарткандагы кезинде, кийин билсе, ниети каранын ээсин баланын изинен жазгыргандагы, чала таанык кылгандагы амал экен жарыктык кишинин. Току, ооба, Току, Току. Ниети суукка угузбай, изин адаштыргандагы аты тогурулчу дегени болчу. Ошол аттан кечти, ошол аттан кечиришти. «Иван Алексеевич!» — деди түктүү поп. Иван Алексеевич башын ийкегиледи. «Билесизби, тек атыңызды сиз каалагандай калтырууну чечтик». «Ырас болгон тура», — деп күңк этти Иван Алексеевич. Антпегендеринде жалаң Ухов тейинче калтырганында аталарынын аты ың жыңсыз өчмөк. Кырбусу көзүнө түшкөн темир туулгалуу, этеги жоон санынан ашкан темир чопкуттуу, кынынын туюгучу жерчийген кош миздүү кылыч асынган корто бойлуу князга бир курдай бет маңдай келгенинде: «Өтүнүчүм бар эле, князь. Жакшы билесиз өзүңүз, хан жоочунун балдарынын ичинен Абылай уулу уранын көтөрүп жүрөбүз илгертеден. Жалаң укуп бойдон калтырбай, ыңгайын таап, кур дегенде чоң атамдын атын бир жерине кошуу мүмкүнбү?» — деп жалдыраган эле. «Абылай Ухов болушуңуз менен», — деди түктүү поп. Иван Алексеевич Абулай Ухов. Ырас кыштарышкан экен. Моңгол татар кешпирлүү, бир өрүм кара чачтуу, бети бак жайган, көзү жымшык Иван Алексеевич Абулай Ухов таптакыр эле Абулай атынан айрылып, эшейбестен, жок дегенде Абулай Ухов атагын күтөрүнө шүгүрчүлүк келтирди. Чолуп укканын чочубай кайталады ичинен: «Абулай Ухуп, Абулай Укуп». Угуму кулакка ушундай келет эмеспи? Абулай Укуп. «Добушуңузду бийик салып кайталап коюңуз», — деп өтүндү поп. «Абулай Укуп». Иван Алексеевич жаңы энчиленген тек атынын экинчи сөзүнүн экинчи муундагы ууну чоюп айтты: «Абулай Укуп». «Укуп?» «Ооба, Укуп, Укуп». Эмне себептен Укуп? Кайсы күч уроологон Укуп? Укубу мурда кайда жүргөн? Чак челекей ой арасында ичи бир эңшерилди. Алыскы, алыскы алты карын оодарылгандагы бечара тукумунун аңтарылган жан дүйнөсүндөгү чаңырыкты уккандан чанып кете албастан аялдаган каран, жанагы каран кайрылып кайра пайда болду. Жетип кетип заматта, жетип келди заматта. Алты карын, алты эле карын оодарылган убакта чын эгесин чанган урпагынын эңшерилген дүйнөсүндөгү эзме кыйкырыкты уккандан кыйып ары кете албай кыйылып келди кайрадан. Сууга үчүнчү чумкушунда таш казандын кырына так секирип чыга калып тигилгендегидей таамай тигилип, «Кайрылып келем, кайрылып келем дагын», — деди жүрөгүн түшүрүп. «Кайрылып келем».